Adbaşı rayonunda kiyim tigüçü işkananı açu üçün Özbekistan'ın İri Tekstil Holdingi menen kızmattaşu gelişimine kol koyuldu. Oşondo ile et jana kartoşka eksporttoo boyunca sülöşüler jürdü. Biz buga çeyin 2020 yılının noyabr ayında ушул işkanağa gelip Муминжан Шакиржанович менен сүйлөшүп, bu kişi dağı Adbaşı rayonuna bir neçe жол барып келди. Специалисттер de барып көрүп, ал жерден bizden эмне айыл чарба продукцияларын алыш керек экен, кантип өндүрүү керек экен, эмне жардам керек экен көрүп келген өзү. Тигүү жайларын салуу боюнча, жумуш орундарын ачуу боюнча, жүндү кайра иштетүү боюнча дагы алдыда проекттер бар. Отбашы туманында картошка жетиштириш ва чорбачылык. Атбашы районунун акими менен бир топ тармактар боюнча макулдашууларга жетиштик. Буйруса Атбашынын дыйкандары өстүргөн картошкасын бизге экспорттоп башташат. Бул үчүн кызматташуунун жол-жобосун түшүндүрүү багытында алдыда дыйкандарга атайын окутууларды да өткөрөбүз. Достук мамилебиз дагы да бекемделип, ийгиликтүү иштерди аткарабыз деген максат бар. Өзбекстандын Баходир Логан Текстиль Холдинги Нарын облусуна картошканы отоп, түптөп жана каза турган 10 дана трактор белеке берген. Мен Нарын элинин атынан, өзүмдүн атыман баардык. Рахмат, рахмат, рахмат. Ал эми Кочкор району менен Фергана облусунун Алтарык району ортосунда да кызматташууга кол коюлду. Өзбекстандык инвесторлорду Кочкордун картошкасы, ак таштары жана туз шахтасы кызыктырды. Бул багыттарда биргелешип иштешүү боюнча бир катар макулдашуулар болду. 1-1,5 айдын тегерегинде негизинде инвесторлор биздин Кочкор районуна чакырды. Жеринде көрүп, биз бардык Кочкор районундагы шарттардын баарын түзүп берген аракет кылабыз. Жеринде көргөндөн кийин инвесторлор буйурса көп. Дагы дополнительный келишимдер түзүлөт. Нарын облусунан барган делегация Фергана облусундагы ири өндүрүш ишканалары менен таанышып, Чопо заводунда, кездеме пахта өндүргөн килем токуган ишканаларында, күнөс каналарында болуп, жеринде иш ыргагы менен таанышып, тажрыйба алмашты. Отношения укрепились. Өзбекстан менен Кыргызстандын достугу бекемделип жатканы бизди кубандырат. Анын ичинен Нарын облусу менен болгон достугубуз азыртан жемишин бере баштады. Бир топ багыттар боюнча кызматташууну аныктап белгилеп алдык. Нарын аймагы бизге стратегиялык өнөктөш катары да маанилүү. Анткени Нарын аркылуу Кытайга жана башка өлкөлөргө чыгууга жол ачылат. Достугубуз бекем болуп, кызматташуубуз натыйжалуу болот деген тилегибиз бекем. Азыр Фергана облусуна иш сапарга барып келгенде ушу Дыйкандар менен биргеликте иш апаруу жөнүндө өз ара келишим түзүп келдик. Кудай буйурса дагы иштетилбей жаткан, биздин суу чыкпай аткан бир 2,5 миң гектар жерди жаңыдан кайра асфальт этели деп пландап сүйлөшүп келдик. Эки тараптуу кызматташуу президент Садыр Жапаровдун Өзбекстанга болгон иш сапарынын алкагында жетишилген Нарын Фергана облустарынын өз ара кызматташтык байланышын түзүү боюнча жол картасынын негизинде иш кашууда. Нуркыз Абдрахманова, Алишер Аскарбеков, Нуруз Абылаев, Алатоо 24.